Ассалому алейкум, Ош реклама каналынын көрүүчүлөрү, саламатсыздарбы? Бүгүнкү чыгарылышта биз Келечек районундагы сатыла турган үч бөлмөлүү батирди сиздерге тартып көрсөтмөкчүбүз. Андыктан жакшылап назар салып туруңуздар. Адрести тактап ала турган болсок, Келечек жаңы мосттон тууру базар жака тууру ылдый түшүп келе жатканда оң жака буруласыздар. Оң жактагы ушул домго туш келесиздер. Адрес Наваи 36. Сатыла турган үч бөлмөлүү батирге кириш үчүн ушул домдун төртүнчү подъездине барып, үчүнчү кабатка көтөрүлөсүздөр. Кана эмесе, кеттик, бисмилля. Мына, достор, жанагы жерден тууру келгениңиздерде могул акыркы подъездге, тактап айтканда, төртүнчү подъездге киресиздер жана үчүнчү кабатка көтөрүлөсүздөр. Кана эмесе, кеттик, квартираны көрөйлү. Мына, достор, үчүнчү кабатка көтөрүлдүк. Мен жанагы айтып аткан үч бөлмөлүү батир ушул. Кана эмесе, бисмилля, сиздерге бир көрсөтүп чыгайлы. Өзүңүздөр көргөнүздөй, мына эшиктен байкасак, эшиктери дагы темир эшиктен, өтө бекем эшиктерден. Анда эмесе, квартирага кирейли, бисмилля. Бул жактан бул жери ошондо прихожка болуп калат. Бул жагына кирип эле свет ушул жерден жандырып, бул жака бут кийим тизет экенсиздер. Обойлору, дубалын көрүп атасыздар, обой эмес, МДФ жыгачтарынан коюлган. Жакшылап назар салыңыздар. Бул жагы прихожка. Анда эмесе, тууру киргенибизде бул биринчи бөлмөсү, зал, конок бөлмөсү мындай айтканда. Обойлорун көрүп атасыздар, өтө жакшы, мыкты обойлор, моющий обойлор. Бул жакта мебелдери да бар экен, өзүңүздөр көрүп атасыздар. Отопление бар, айнектери пластик. Бул жакта балкону дагы бар экен. Сырт жак, Келечек тарап, Келечек базар тарабы көрүнөт экен. Жакшылап байкап, назар салып туруңуздар. Ремонту орто. Анда эмесе, экинчи бөлмөгө киребиз. Экинчи бөлмөгө кире турган болсок, бул жак детский, балдар уктоочу бөлмөсү. Өзүңүздөр көрүп аткандай, бул жак дубалы обой эмес, водомесьемка. Бул жак айнектерин дагы көргөзүп коелу. Айнектери дагы пластик, өтө жакшы, жылуу болот. Анын эң негизгиси, бул полу ламинат же башка нерсе эмес, пол экен, эң жылуу. Бул жагы склад. Үчүнчү бөлмөгө кире турган болсок, бул жак спальный, ата энелердин уктоочу бөлмөсү. Жакшылап назар салып, байкап туруңуздар. Квадрат метри канча? 70. 70 квадрат метр. Анда эмесе, баасы канча болот? Баасы 45 деп атабыз, кичине түшүп беребиз. 45 000 доллар. Ооба. Кеми бар. Кеми бар. Обмен жолдору барбы? Обмен жолдору жок. Только наличка. Акча эми сүйлөшөбүз анысы. 45 000 доллар, достор. Кеми бар, чалып сүйлөшөсүздөр, баалашасыздар. Негизи квартира өтө сонун. Жылуу, ремонту орто, эң негизгиси, бул Келечек базар тарапта жайгашкан, центрде. Калтырабыз, эгер келишсек. Мебелдерин калтырса болот экен, чалып сүйлөшөсүздөр, келип көрөсүздөр. Өзү сатып алаткан адамдардын 50 проценти ушул суроону берет: эмнеге сатып атасыздар, эмне болуп атат? Негизи документтери баары жайында элеби? Документтери жайында, биз просто жерди салып атабыз. Ошол себептен. Ошол себептен. Ошол себептен. Документ өзүмүн атымда. Бул ошондо дом канчанчы серияда болуп калат? 103. 103. Көрдүңүздөрбү, достор, 103-сериядагы дом, өтө сонун. Андыктан чалып сүйлөшүңүздөр. Бул жактарга үйдүн ээсинин номерин белгилеп коем, чалып сүйлөшөсүздөр, баалашасыздар. Баарыңыздарга ийгилик, ушундай үйлөр баарыбыздарга насип этсин. Ийгилик.